Саламатсыңарбы! Бүгүн силерге аманаттар жөнүндө, депозиттер жөнүндө айтып берем. Азыркы убакта көбүнчө адамдар акчаларын үйдө сакташат. Ал туура эмес деп көрөм мен, анткени үйдө туура эмес коротулот, жоголот. Акчаңызды сактоо үчүн, үстүнө көбөйтүү үчүн банкка келип депозит ачышыңыз керек. БТШ банкы сиздер үчүн «Ваш капитал», «Эксклюзив», «Расти большой», «Бай түшүм» деген депозиттерди сунуштайт. Бул депозиттердин жылдык пайызы сом аркылуу 11%га чейин, доллар менен 5%га чейин болот. Мен силерге бүгүн депозит боюнча маалымат бердим. Депозит ачуу кааласаңар, бизге кайрылыңыздар.